Гундун маанилүү окуялар менен кабарлар маалымат программасынын жыйынтыктоочу чыгарылышы түз эфирде. Студияда мен Дөөлөтбек Кочкорбаев. Саламатсыздарбы? Алгач жаңылыктарыбыздан кыскача маалымат. Жаңы төрөлгөн ымыйкайлар үчүн жарандар сүйүнч пул ала башташты. Арыздар кабыл алынууда. Унааларды кайра каттоо арзандайт. Бааны 3 айга төмөндөтүүнүн зарылчылыгы эмне? Баткенде чек арадагы жаңжалдар алдын алынат. Мындай чакырыкты өкмөт башчы таштады. Ош облусунун ишкерлери товарларын Орусияга түз экспорттой алат. Келишим түзүлдү. Жалал Абад шаарында 600 жакын үй сел коркунучунда турат. Жазга чейин алдын алуу аракети көрүлүү. Жаңы төрөлгөн ымыркайлар үчүн жарандар сүйүнчү пул ала башташты. Бул тууралуу эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, учурда 327 үй бүлө сүйүнчү пул алышты. Жарандар жаңы төрөлгөн баласына сүйүнчү пул алуу үчүн өлкө аймактарында жайгашкан маалымат күркөлөрү, ЗАГС органдар жана калкты тейлөө борборлоруна арыз бере алышат. Мамлекеттик каттоо кызматы сүйүнчү пул алуу үчүн кагаздарды кабыл алып, эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигине өткөрүп берет. Эске салсак, сүйүнчү пул алуу үчүн баланын төрөлгөндүгү тууралуу күбөлүгү, ата-энесинин паспорту жана жашаган жеринин маалыматы керек. Унааларды кайра каттоо арзандайт. Мындай жеңилдетилген мөөнөт жаз айларына божомолдонуп жатат. Учурда өкмөт тарабынан даярдалып жаткан токтом жарандардын унааларын өздөрүнө өткөрүүгө багытталган. Жакын аралыкта ишке кирүүчү акылдуу шаар долбоорунун талаптарына ылайык, ар бир унаа ээсине гана катталууга тийиш. Эгер айдоочулар 3 ай ичинде унааларын өздөрүнө өткөрүп алышпаса, кийин бул сумма жогорулайт. Толугураак алдыдагы материалда. Учурда унааларды кайра каттоо акысы анын чыккан жылына, кыймылдаткычтын күчүнө жараша болжолдуу түрдө 2500 сомдон 5000 сомго чейин, ал эми нотариалдык кеңселерден ишеним катты алуу 700-дөн 1500 сомду түзөт. Мамлекеттик каттоо кызматы март айынан тартып, айдоочуларга жеңилдик берүү максатында унааны эсине өткөрүп алуунун баасын төмөндөтөт. Мамлекеттик каттоо кызматына тапшырма берилген, ишеним каттын баасы менен берилген баасы менен кайра каттоонун баасын өкөнүн бир деңгээлге түшүрүп да керек болсо даже бир льготный период кылып даже ишеним каттан да арзан кылуу боюнча ошол боюнча мамлекеттик каттоо кызмат тарабынан Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтому иштетилип чыкты. Бул боюнча токтом өкмөттө даярдалууда. Анын негизги максаты жол кырсыктарын алдын алуу жана из жашырган айдоочулардын өздүгүн аныктоо. Эми унаа ээлери катталган аймактарына карабай, убактылуу жашаган жериндеги каттоо кызматынын бөлүмдөрүнө кайрылышса болот. Башкысы жарандын жеке номери борборлоштурулган базадан чыгышы керек. Биздин жарандар каалаган жакынкы паспортуңузду жолбосо, соңго жолбосо информациялык киоскторго кайрылса болот. Ал жакта деген обязательно өзүнүн паспортун, анан кийин үйдүн ээсин тастыктоочу документтер керек. Эгер үйдүн ээси тууганы же апасы же болбосо дагы башка жаран болсо, анда албетте анын дагы өзүнүн макулдугу керек. Же болбосо нотариалдык түрдө макулдук, же болбосо өзү келип ошол жерде арыз жазып өзү макулдугун берсе болот да. Алдыда автоунаалар жаңы форматта каттоого алынып, каттоо салыгы 600-дөн 700 сомго арзандашы күтүлүүдө. Алсак 2005 жылы чыгарылган 2 объемдуу Toyota унаасынын азыркы каттоо наркы 3100-дөн 3500 сом болсо, 3 ай аралыгында 400-дөн 500 сомго эле өткөрүп алууга мүмкүн. Өкмөттүн мындай чечими коомчулуктун да купулуна толот. Азыркы күндө коопсуздук шаарга бара турган болсок, баягы видеокамералар коюла турган болсо, кандайдыр бир штрафтар же болбосо кызматтын жол бузуулар болсо, ошо хозяиндин атына келиши мүмкүн да. Мындан качып кетиш үчүн ушундай бир жолдор кароп атат. Бул анан 4-5 эсе муну арзандатып атат. Арзандат дегенде 4000-5000 боло турган болсо, бул 1000 сомдун тегерегинде эле болуп калат да. Бул өтө жакшы нерсе. Бирок өкмөттүн токтомун аткаруу бардык жарандарга милдеттүү эмес. Каалоочулар унааларын кайра каттоодон өткөрбөй койсо деле болот. Анткени аларга айыппул салынбайт. Болгону калктын капчыгына ылайык кылып, шарт түзүү гана максатталган. Гүлзара Бакаева, Рустам Алымбаев, Ынтымак, Бишкек шаары.
Оштун коомдук унааларында жол кире көбөйтүү маселеси жазында каралат. Бул тууралуу мэриянын шаар чарбачылыгы жана унаалар бөлүмүнүн башчысы Урали Романов билдирди. Анын айтымында акыны 2 сомго көтөрүү пландалууда. Натыйжада троллейбустарда жол кире 6 сомдон 8 сомго, автобустарда 8 сомдон 10 сомго көбөйөт. Бул маселе шаардык кеңештин марттагы сессиясында каралмакчы. Романов кошумчалагандай, маршруттук таксилерде жол кире азырынча өзгөрүүсүз 10 сомдун деңгээлинде калат. Эми Ош облусунун ишкерлери товарларын Орусияга түз экспорттай алат. Ал жаатта облустун ишкерлери Орусиянын Росагромаркет компаниясына жолугуп, багыттарын аныктап алды. Аталган компания экологиялык жактан таза продукцияларды Кыргызстандан алып өтүп, сатка чыгарууда шарттарды түзүп берет. Дүгүнүн продукция экспорттоого көрүлүп жаткан даярдыктар жана орусиялык компаниянын талаптары жөнүндө кененирээк алдыдагы материалда. Төрөмамат Абжапаровтун экспорттол элек 10 тоннадай алмасы калды. Жыл сайын 100 тоннасын Орусия менен Казакстанга өткөрүп турат. Бул үчүн азыктын коопсуздугун далилдеген сертификаттарды алууга көп ара тартаарын айтты. Ошондой эле тонналап жиберген жемиштери айрым учурларда аз сатылып, зыянга учураган күндөр болот экен. Алманы баягы тем сактаган мынау бирдей температурада туруп атат да. Ал жерге барып температура өзгөргөндө анын түсү өзгөрүшү мүмкүн. Сапат начарлашы мүмкүн. Бага парган фура 10 күн сатабыз, 5 күн сатабыз, ошону иштетип атабыз да. Анын кеткен горючийине, шофёрдун акысына, за простой жөнөкөй турганына бүт төлөп берип калып атабыз да. Эми алдыда айрыкча Орусия мамлекетине товар экспорттоо жана сатуу жеңилдегени турат. Анткени Росагромаркет деп аталган компания Орусиянын шаарларында дүң базарларын курууну баштады. Ал борборлор дүйнөлүк талаптарга жооп берип, азыктарды муздаткычтарда сактоо, таңгактоого, жууп тазалоого шарт болот. Негизгиси бул жактан барган ишкерлер продукцияларды сатып бүткөнгө чейин жашап турууга өзүнчө жай каралмакчы. Телефонуна баягы WhatsApp менен Telegram'ды скачивать этип алгандай, биздин программа скачивать этип, өзүнүн ушул аккаунтун ачат дагы бизден авторизация алып туруп, анан ошол аккаунтка бизге ушу предложенияга өзүнүн продукциясын киргизет. Мисалы менде эртеңки күнгө 10 тонна бадраң болот, же болсо эртеңки күнгө 10 тонна помидор болот деп киргизет. Ал жактан Россиядан алуучулар уже ал жактан өзүнүн базын прилагать этишет дагы. Өкө басына туура келсе, кнопканы басат, келишим түзүлгөн болот. Товарларды Росагромаркеттин борборлоруна жибергенге чейин кандай азыктар экспортко көп чыгат? Ошондой эле коңшу өлкөнүн элдери экологиялык таза азыктардын кайсынысына кызыктар? Мына ушулар тууралуу ишкерлер билиши шарт дешет адистер. Андыктан облустагы ата мекендик өндүрүүчүлөргө кеңеш берүү жыйындары башталды. Биздин дыйкандарыбыздын көбү жакшы өстүрүшөт, жакшы чыгарышат. Өндүрүп, андан кийин аны сатууда эң көйгөйлүү бул сатуу болуп эсептелинет. Ошол сатуудагы биз ушундай азыркы бүгүнкү жыйында облустардан келген дыйкан фермерлерибиз ошол жерде маалымат алып атат. Негизгиси облуста дүйнөлүк талаптарга жооп берген логистикалык борборлорду ачуу зарылчылыгы бар. Себеби азыктарды сактоодон сырткары курамы текшерилип, ошол эле жерден коопсуздугун далилдеген сертификаттар берилмек. Ушундай шарт ишкерлердин ар кайсы жерге барып убара тартуусун азайтат. Азырынча мындай логистикалык борбор Карасуу районунда гана курулуп баштады. Эгерде дыйкандар өзүнүн продукциясын сатып калып чыгам десе, ушул биздин логистика центрге кайрылса болот. Логистика центрде биз ошол төмөндөгүдөй айтып кеткен услугаларды хранение, упаковка международный стандартка ылайыкташтырып туруп, дыйкандардын продукциясын конечный потребительге жеткизип бергүү чейин биз ошол көмөк көрөбүз. Эми бул сыяктуу борборлорду башка райондорго дагы курууда айыл чарба министрлиги каржы маселесин карап жатат. Ага чейин жеке ишкерлер ачууну пландаса, адистер жол-жоо көрсөтүп, кеңеш берип турмай болушту. Нуржамал Баргыбаева, Кымбатбек Абдисамат уулу, Ынтымак. Жалал Абад шаарындагы 600 жакын туракчай сел жууп кетүү коркунучунда отурат. Буга көк арт дарыясындагы номер 10-чу жээк коргоочу тосмосунун оңдоо түзөөдөн өтө электиги себеп. Жазга чейин дамба бекемделсе, Жипром аймагы, көк арт жана Спутник кичи райондорунда сел жүрүү ыктымалы жогору. Нөшөрлүү жаанга чейин тосмо жээги бекемделип бүтөбү Кабылбек Көчкөнбай уулунун материалында. 2017 жылдын 17 май күнү Көк Арт дарыясынын жээгиндеги номер 10-чу жээк коргоочу тосмонун 250 метрдей жерин Көк Арт дарыясындагы суунун деңгээли көтөрүлгөндө жеп кеткен. Бирок бүгүнкү күнгө чейин бул жерди оңдоп түзөө иштери жүргүзүлбөй келүүдө.
Дамбанын уағында бекенделбеши су ташқынды оқтымалын жаратты. Эми жазындағы жанчашында дарияның деңгейлі көтерілсі, сел жүру қорқынышы жоғырлайды. Қорқынышты жер болып тұрады, мына высоко волтардыла қираса. Егер сел жүрсе, 600-ге жақын тұрақ үйді су қаптайды. Жаз жақындаған сайын жашаушылар қауіптоны менен күн кешіріп жатқанын айтышат. Былтыр су жегенден бері ешкім келіп, бір адам келіп сұраған жоқ. Не болып атасыңар, су жеп атауы, не болып, ешқандай андайды сұрап ешкім қабар алған жоқ. Эми мындан ары тез араның ішінде бір жерде тос болса, дағы деле ошол қайталанышы мүмкін. Мына жерде жашаған елдерді бәріміздің қопсусызға кім жооп береді білмеймін. Дамба бекемделбесе Жипром аймағы ғана емес, Көгар жана Спутник кичи райондорунда да сел жүрөт. Турак жайлардан сырткары, эгин талааларына да коркунуч жаратарын билдирген Жалал Абад мэриясы тиешелүү кызматтарга кайрылуу жолдошкон. Атайын мэриянын атынан кат жолдоп, 1 январда жөнөткөнбүз. Алар 6 февралда кайра бизге жооп берип атат. Эси ошол үнөмдөлгөн акча каражаты ашып калса, ошонун негизинде кылып беребиз деди. Анан биз если андай үнөмдөлгөн акча жетпей калса кандай болот деген сурообузга, андай биз кайра башынан өзгөчө кырдаалдар министрлигине башынан кайрылып, бул суроону көйгөйлүү маселени чечип беребиз деп өзүбүз сөз беришкен. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин сел жана суу ташкындарынан коргоо бөлүмүнүн адистери оңдоп түзөө иштеринин жүргүзүлбөгөндүгүн ошол кездеги кырдаалга байланыштырат. Ал учурда Көгар дарыясындагы тосмого караганда сузактагы дамбаны бекемдөө зарыл болгон. Эми ошондогу үнөмдөлгөн акчанын эсебинен 10 дамба апрелде оңдоодон өтмөк болуп турат. Жерде салынган элдердин коркунуч пайда болгон. Бирок ал коркунуч непосредственно эле сузакка өлүкөттүн аркыбетке караганда мындай эле коркунучсуз эле. Себеби мына жээктин деңгээли, жээктин деңгээли сайдын деңгээлинен бир топ эсе бийиктикте тургандыктан буларга кандай коркунуч жок болчу. Белгилей кетсе, Көк Ар дарыясынын жээгин коргоочу номер 10 дамба 1987 жылы кыркылган таштардан курулган. Анын узундугу 6700 метр болуп, баланстык наркы 71 миллион сомго барабар. Аталган жээк тосмо өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Жалал Абад областык сел жана суу ташкындарынан коргоо бөлүмүнүн балансында турат. Кабылбек Көчкөнбай уулу, Шайыр Зайырбек уулу, Жалал Абад шаары. Карасуу райондук балдар ооруканасына тиешелүү 1,5 гектар жер мыйзамсыз чек катары берилип кеткен. Мындай доо арыз менен райондук прокуратура сотко кайрылган. Бирок укук коргоо органынын арызына чек коюла элек. Турак жай үчүн ажыратылган жер жалпы 13 адамга берилип, аларда тиешелүү бардык документтер бар. Ошентсе да соттордун чечимине ылайык жарандардын жери кайра ооруканага кайтарылууда. Темага кененирээк кесиптешим токтолот. Бүгүнкү күндө Карасуу райондук балдар ооруканасынын аянттар жугуштуу оорулар бөлүмү райондук бейтапканага көчүрүлгөн. Балдар ооруканасынын башкы планында 4 гектар жер көрсөтүлгөнү менен азыркы жери 2 гектарды гана түзөт. Калган 1,5 гектарында турак үйлөр жайгашып калган. Анын мыйзамдуулугун аныктоо үчүн райондук прокуратура 4 жыл мурун сотко кайрылган. Бул жалпы өзү 18 иш берилген. Бүгүнкү күндө ошол жана жогоруда айткандай 2 доо арыз канааттандырылды. Калтырылды. 11 боюнча сот процесстери жүрүп атат. Дагы 2 доо арыз боюнча жогорку соттон точка коюлган. Сарай айыл өкмөтүнөн турак жай салууга чек алгандардын үйлөрү эми сүрдүрүлүшү мүмкүн. Мындагылардын кээ бирлери жерлердин 2-3 ээлери. Жер алган 13 адамда тең кызыл китепчелери бар. Алар 2014 жылдан бери сотко каттап жатышат. Бирок бир жактуу чечим азырынча чыга элек. Красный китеп бул өзүңөр жасап алгансыңар деп атат. Кандай биз ошол красный китепти жасап алабыз? Ошону красный китепке мисалы 9 представителден кол коюлат. Алардын эмне кол коюп атканда көзүн чырпак баскабы же эмне алар билбейм, түшүнбөй калдым анычы. Ошол көрүп барып тактап анан өкмөттөн келет да бул биз өзүбүз эле кызык деп жасап алгайбыз да. Өкмөткө дагы кайрылганбыз, бирок мэр болуп атат ошолорго кайрылганыбызда алар силер только прокуратура сот чечет. Аны мен келиш албайм деген. Маалыматтарга караганда Карасуу райондук балдар ооруканасына алгач 12 гектар жер ажыратылган. 4 гектары бейтапкана курууга каралса, калганында оорукана кызматкерлери жашылча жер жемиштерди эгип пайдаланышкан. 1995-96 жылдары ооруканага тиешелүү эгин талаалары Сарай айыл өкмөтүнө өткөрүлүп берилген. Ал эми 4 гектардын жарымына бейтапкана имараты тургузулуп, калган жерине балдардын жугуштуу оорулар боюнча бөлүмү курулмак. Ген план боюнча инфекционный боксирный отделение түшөт деген да. Ошол жерлер бизге карайт, ушундай болот деген максатта ошол нерселерди жүргүзбөгөн болчу. Бирок
Эже менен бизге барганбыз биз дагы. Сарай өлкөтүнүн башчысына макул деген ошодон кийин жер берилип болуп ошо бөлүнүп кетти. Бизге аягына барды. Азыркы тапта ооруканага тиешелүү дээлген жердин жарандарга эмненин негизинде берилгендигин Ош облустук соту кароодо. Бул иш райондор аралык соттон тарта жогорку сотко чейин жетип, бир жактуу чечим чыга элек. Мамлекеттик актыларды жокко чыгаруу боюнча 17 доо арыз келип түшкөн. Бүгүн мунун бардыгы райондук аралык сотунда каралып, бүгүнкү күндө кээ бирлери областтык сотто каралууда. Бул боюнча толук акыркы чечим чыга элек соттун. Бүгүнкү күндө ошол тиешелүү кызматкерлерге кылмыш иши козголуп, эскерүү мөөнөтү өтүп кеткендигине байланыштуу алардын иши соттон кыскартылган. Биздин чыгармачыл топ жарандарга оорукана жерин бөлүп берген Сарай айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысын таап алган жокпуз. Ал учурда аким Баатыр аттуу жаран айыл өкмөттү башкарып, атайын токтом менен 13 жаранга чек бөлүп берген. Кара Суу райондук прокуратурасынын маалыматына ылайык, бүгүнкү күндө 2 жаранга берилген жер ооруканага кайтарылган. Жакынкы күндөрдө калган жерлер да райондук балдар ооруканасына өткөрүлөрүн кошумчалашты. Марат Акимбек уулу, Арген Калыбек уулу, Ынтымак. Сапар Исаков Баткенди чек арадагы жаңжалдардын алдын алууга чакырды. Өкмөт башчы Баткенге жасаган иш сапарында облус активинин жыл жыйынтыгын чыгарган отурумуна катышты. Ал коңшу мамлекеттер менен чектеш аймактардагы жергиликтүү бийлик башчыларына кайрылып, чек арадагы жаңжалдарга жол бербөгө чыр чатактардын алдын алууга чакырды. Мисалы, биздин коңшу мамлекеттер дагы, өзүбүздүн элибиз дагы кандай жакшы элдерибиз бар. Бул элдерден чыкпайт. Бул ошол бийликте жүргөн адамдардан чыгат проблемалардын баары. Ошондуктан мен сиздерден суранам. Ошол маселени өзгөчө карагыла. Өкмөт башчы Сапар Исаков Баткенге жасаган иш сапарынын алкагында Кадамжай районундагы Күлдү орто мектебинин ачылышына катышты. Премьер-министр жаңы билим уялы болгон окуучуларга ийгилик каалап 10 компьютер тапшырды. Аталган мектеп 275 орунду болуп, 2 жыл ичинде курулушу аяктаган. Амурдагы имараттын эскириги жетип, жаңысын курганга мамлекеттик бюджеттин 55 миллион сом бөлүнгөн. Эми бул мектепте 360 окуучу билим алып, 35 мугалим эмгектенет. Мынакей ушул заңдырган таптакнакай жаңы мектеп ачылып атат. Бул эми өзгөчө сиздер үчүн бир чоң окуя деп мен ойлойм. Мен үчүн дагы премьер-министр катары үчүн да бул чоң окуя. Мен сиздерди баарыңыздарды ошондон менен куттуктайм. Баткен шаарында талаптагыдай эс алуу жайы жок. Парк үчүн бөлүнгөн жерлерге тиешелүү шарттар түзүлбөгөндүктөн амалчылардын жайытына айланган. Шаардагы жеңиш жаштык эс алуу жайларынын отели парк аталбаса, отургучтардын тамдыгы чыгып, эл кадам баспайт экен. Баткендиктердин эс алуусу үчүн качан шарттар түзүлөт? Аймактык кабарчыбыз айтып берет. Баткенди шаар макамын алганына 20 жылга чамалап калса да, калада көрүнүктүү эс алуучу жайлары жок. Жеңиш жаштык парктарында талаптагыдай шарттар түзүлбөгөндүктөн, кышында эле эмес, жайкы мезгилде да азыркыдай эл сейрек. 2003 жылы 25 декабрда Баткен шаарынын жергиликтүү өз анча башкаруусунун номер 12-321 токтому менен Манас эстелигинин жанынан 2 гектар 80 сөттүк жер сууга тайдоо жерди эс алуу жайын курууга деп атайын токтом чыккан. Анан берге проект түзүп, мунуну 2000 жылдан 2004 жылга чейин ушуну реконструкция кылганбыз паркты. Ошондо Манастын моозун реконструкция кылып атканда эле сразу идея түшүп, мунун жанында парк болуш керек деп жолун чыгыш жагыдагы өзүңө көрүп турган мына паркты жасаганбыз. Шаар түптөлгөндө жергиликтүүлөр үчүн эс алуучу жайга деп 3 гектарга жакын аянт бөлүнгөн. Бирок бүгүнкүгө чейин ал жерге тийиштүү шарттар түзүлгөн эмес. Базарбашы кварталындагы Манас паркынын айланасы тосулуп, арчалар отургузулганы менен алгылыктуу жумуш жок. Натыйжада чөп басып кароосуз калып кетти. Учурда анын парк деген ателе болбосо, малчылардын жайытына айланган. Суу мына 2003 жылдан бери асты Манастын астыга парк ачылган деп ачылат деп айткан, уже ачылган эмес азыркы убакка чейин. Азыркы убакта мына биздин Баткене парктар мындай дем ала турган эмес да. Ошого астына паркторду алып келип, кичине мындай жаштарга, эмнелерге
ачып берип койсо жакшы болот эле дейт. Манас паркынын аймагы кайра бөлүштүрүү фондунун эсебинде болгондуктан реконструкциялоого мүмкүн болбой жатыптыр. Бул жер учурда айдоо жери. Аны паркка айлантууга мыйзам жол бербейт дешет. Ошондуктан жердин багытын өзгөртүү үчүн тийиштүү кызматтар өкмөткө көп жолу кайрылып, бирок майнап чыкпаган. Багытын өзгөртүү боюнча бир нече жолу аракеттер болгон. Жогору жактарга каттар жазылып, өкмөткө кайрылуулар болгон да, бирок анан эч кандай жыйынтык чыга элек бүгүнкү чейин. Азыркы күндө биз быйылга кайрадан аракет кылып ушул жерди кеңешке алып кирген жатабыз. Азырынча Манас паркы үчүн бөлүнгөн жерди шаардын балансына өткөрүү иштери жүрүп жатат. Жумуш оң тарапка чечилсе эле эс алуу жайына айланат. Ал үчүн шаар бийлиги 4 ирет сунуш берген болсо, быйылда айдоо жеринин багытын өзгөртүп берүү жөнүндө өкмөткө кайрылуу жасаган. Фируз Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалилуу, Ынтымак, Баткент шаары. Ош облусунда окуучуларга дин тууралуу түшүндүрүү иштери башталды. Максаты диний экстремизм менен радикализмди алдын алуу болуп эсептелет. Мында облустун бардык район жана шаарларында мектептерде жыйын уюштурулуп, балдарга Кыргызстандагы дин тутуу эркиндиги боюнча кенен маалымат беришет. Кезектегиси бүгүн Ош шаарында уюштурулган. Бул күнү дагы башка кандай окуялар орун алды? Жаңылыктардын кыскача түрмөгүндө. Ош шаары жана облусундагы мектептерде диний экстремизм, радикализмдин алдын алуу аракеттери башталды. Аталган иш-чара бүгүн Ош шаарындагы номер 5-чи Жомарт Бөкөнбаев мектеп-гимназиясында өттү. Самалыкты Кыргызстандын дин иштери боюнча комиссиясынын түштүк аймактык бөлүмү уюштурган. Алар буга чейин 5 мектептин жамаатына жыйын курушкан. Анда Кыргызстандагы дин тутуу эркиндиги, диний экстремисттик жана тыюу салынган радикалдашкан уюмдар тууралуу кенен маалымат беришти. Эми мындай жыйындар Ош облусунун райондорунда да өткөрүлөт. Ошто Ооган согушунун курмандыктары эскерилди. 703 аскер бөлүгү бүгүн атайын ачык эшиктер күнүн уюштуруп, Ош шаары жана Карасуу районунан 4 мектептен окуучулар чакырылган. Мындан сырткары жогорку жайдын студенттери да келишти. Алгач согушта курман болгондордун айкелине гүл чамбарлар коюлуп, алардын эрдиктери эскерилди. Андан соң аскер бөлүккө чакырылган жаштарга куралдуу күчтөрүндөгү колдонулган курал-жарактар көрсөтүлдү. Мындай иш-чаралар ар жыл сайын Ооган согушунун курмандыктарын эскерүү саамалыгы менен бирге уюштурулат. Быйыл СССР куралдуу күчтөрү Оогонстандан чыгарылган 29 жыл болот. 1989 жылы 15 февралда Советтик армиянын аскерлери Ооганстандан толугу менен чыгарылган. Кыргыз Республикасынын дзюдо федерациясынын президенти иш сапары менен Ошко келди. Алар аймактарды өнүктүрүү жылына карата дзюдону бардык региондо көтөрүү максатында облустарды айланып жүрөт. Бүгүнкү отурумга түштүктөгү машыктыруучулар жана дзюдо калыстары чакырылган. Алар менен аймактагы көйгөй жөнүндө жана июнь айында Чолпон-Атада өтө турган Азия чемпионатын өткөрүү жөнүндө сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. Жолдошбек Көлбаев иш сапарынын алкагында өлкөнүн түштүгүндөгү бир нече калыс машыктыруучуларга диплом тапшырды жана Азия дзюдо федерациясынан келген 280 даана татаминин 62-син Ошко алып келип, Мухаммед Умар спорт клубуна айгарды. Ушуну менен кабарлар маалымат программасын жыйынтыктайбыз. Бул жана башка маалыматтарды Ынтымак Чекит КФЖ сайтына таанышсаңыздар болот. Сайттагы жаңылыктар күн сайын жаңы маалыматтар менен толукталып турат. Биздин сайтка баш багып, өлкөдөгү жана дүйнөдөгү болуп жаткан соңку жана кызыктуу маалыматтар менен кабардар болуп туруңуздар. Кечиңиздер жагымдуу болсун, саламатта калыңыздар. Алдыда аба ырайы.